Өткөн жуманын аягында Бишкек Абакан абакаттан ачылды. Каттамында нары Boeing 737 комфортабелдүү учактары менен кызмат көрсөтөт. Алгачкы рейстен жүргүнчүлөрү каттамды жүргүзгөн авиакомпания жетекчилери, маданият жана маалымат туризм министрлигинин Манас аэропортунун өкүлдөрү жана журналисттер болду. Кененирээк кабарчыбыз Диана Мамикова айтып берет. Абакан шаарында 20 миңге жакын кыргыз жарандары бар. Алардын көпчүлүгү жолдун алыстыгы үчүн тез-тезден өз мекенине бара албачу. Эми жаңы рейстин ачылышы менен мындай мүмкүнчүлүк пайда болду. Талайбек Асаналиев 20 жылдан бери Тыва Республикасынын Кызыл шаарында жашап келет. Мекенине келиш үчүн автобустан учакка, кайра учактан автобуска которулуп убара тартчу. Жолдун алыстыгы менен жол киренин кымбаттыгынан ал туугандарына барып келүүнү токтотууга аргасыз болгон. Кызылга барыш үчүн Красноярскиге алчыбыз билетти. Билет Красноярскиден Кызылга чейин 1000 километр. Азыр Абаканга консок, Абакандан Кызылга чейин 500 километр. Эң жакшы оңой. Эми жүргүнчүлөр 2,5 саатка жетпей Бишкектен Абаканга келүүгө мүмкүнчүлүк алды. Мындай жаңылык албетте жүргүнчүлөрдүн көңүлүнө төп келди. Мурун Красноярскиге төлөп, андан ары такси менен кымбатыраак түшчү. Азыр эми аябай жакшы болуп атат. 2 саатта үйүбүзгө түшүп калып атабыз. Во-первых, неудачно бывает, что не попадаешь с автобуса на рейс в аэропорт. А сейчас очень удобно. Ушул рейс, дайым иштеп, дайым ушул сапарыңар улана берсин. Авиакомпаниянын өкүлдөрүнүн билдирүүсүндө билеттерге муктаж адамдар көп болду. Алгачкы каттамда эле аба кемесинде орун калбай калган. Биринчи сапар менен куттуктап жүргүнчүлөргө шарап сунуш кылышты. Абаканда биринчи рейсти мыкты деңгээлде күтүп алышты. Ал тургай пресс-конференция да уюштурушту. 2 года добивались этого рейса и наконец-то совершилось. Биз бул күндү көп күттүк. Көп сүйлөшүүлөрдөн соң мындай чечимге келип, бул каттамды ачтык. Эми эки өлкөнү бириктирген дагы бир жол табылганы бизди кубандырат. Чогулгандардын айтымында бул каттам эки өлкөнүн туризм тармагын өнүктүрүүгө салым кошот. Жители Хакасии очень давно любят Кыргызстан. Биздин жарандар Кыргызстанда эс алганда абдан жактырышат. Сиздердин кооз жана пайдалуу жериңиздер абдан көп. Айта кетсек, Ысык Көл, Ысык Ата, Ош. Менин оюмча бул каттама аркылуу силердин жарандарыңар биздин өлкөбүзгө келип, бул жактан дагы өзүнө жага турган жерлерди табышат деген үмүттөмүн. Россиянын Сибирь региону аябай чоң потенциалдуу базар болуп эсептелинет да, ушул жактан көп туристтер келет. Ошондуктан азыр мына көргөнүбүздөй дагы пресс-конференцияда дагы ал жөнүндө сөз болду. Мына биринчи рейстин дагы толгонуна жараша биз көрүп атабыз. Туризмдин түрлөрүнө өзгөчө Ысык Көлгө болгон талап аябай жогору экен бул жерде. Азырынча бул каттам сезонго карата ишке ашууда. Учак ар жума сайын Бишкектен Абаканга 12:15 учуп кетсе, 19:35 кайтып келет. Билеттерди бардык авиакассалардан 7000 сомдун тегерегинде тапса болот. Адистердин айтымында жүргүнчүлөрдүн саны көп болсо, каттам туруктуу мүнөзгө айланат. Айымдар Жанамырзаар, биздин авиакемебиз Бишкек шаарынын Манас аэропортуна келип кондо. Диана Мамекова, Эсентура Быкеев, Коомдук биринчи канал.